Биздин төргө келип калган экономик илимдеринин кандидаты, Бак Дөөлөт коомунун мүчөсү Кадыржан Райымбеков агабыз келген. Саламатсызбы, кутмандуу таңыңыздар Саламатсыздар, менен. Анан кутмандуу ардактуу көрөрмандар, бүгүнкү биздин сөз кыла турган бүгүнкү күндө сөз кыла турган темабыз боюнча биздин агайыбыз баардыгын түшүндүрүп берип кетет. Келиңиз. Негизинен бүгүнкү темабыз жашоо сабагы деп айтылат. Жашоо сабагынын ичинен ушу кыргыз элинин салтына ылайыктуу той жол болсо салты боюнча сөз кылмакчыбыз. Анын ичинен ушул бата, батаны ким берет, бата деген эмне, ушул тууралуу сөз кылайлы деп бүгүн чечкенбиз. Негизинен биз Бак Дөөлөт коомдук фондусу бир 10 жылдан бери ушул жашоо сабагы тууралуу сабак алып, илим алып, билим алып жана ошол эле алган билимдерди элге таратып, элге жайылтуунун үстүндө иштеп келбедебиз негизинен. Эми бул кыргыз эли илгетеден бери кылымдарды карытып жашап келген улуу элдердин бири деп айтып келебиз. Анан ал ушундай доорду, ушундай жашоону башынан өткөргөнүнүн сакталып келгенинин бирден бир себеби бул өзүнүн салтын сактап келгендери. Мында салт дегенде биз эмнени түшүнөбүз? Салт дегенде бул жазылбаган мыйзам. Же болбосо биз аны күндүк турмушта дайыма аткарып, өзүбүздүн улутка, өзүбүздүн ата текке тиешелүү ушул мыйзамдарды аткарып жашап келүүдөбүз. Мына ошонун бири, жазылбаган мыйзамдардын бири биздин салтыбызда бата. Батанын мааниси батага өтө чоң көңүл бөлгөн. Бата тууралуу сөз кыла турган болсок, негизинен ушул бата берүү, же болбосо бата алуу. Бала төрөлгөндөн баштап улуу куракка, муундарга жеткенге чейин, же болбосо өмүрүндө дайыма ушул батага маани берип, бата алып берип, бата алып элден алып келген. Негизинен бул бата деген бир адамдын экинчи адамга, же болбосо бир топтун бир адамга берилген каалоо тилеги болот, анан батасы болот. Ошо батаны алып бергенде бул багыттуу түрдө, же болбосо ушул максаттуу түрдө бата алып берген. Мындай бир четинен баштасак, кыргызда ата тектен бери келип аткан бул бала төрөлгөндөн баштап бата алып берет. Биринчиден ушул бизде өтө маанилүү баса белгилеп кете турган нерсе, чечмелеп бере турган болсок, эгерде батаны төрөлгөндөн баштап 3 жашка чейин балага бата алып берсек, ал бата күчтүү бата болсо, күчтүү адамдардын чоң топтун батасы болсо, бул чучугуна чейин сиңген бата болуп эсептелет. Ал бата алган бала батанын күчү, кубаты бул өзүнө гана эмес, анын муундарына, кийинки өзүнүн урпактарына чейин таасирин берчү бата болот. Экинчи ушул 3 жаштан 5 жашка чейинки берилген бата жаш балага, бул баланын сөөгүнө чейин сиңген бата болуп эсептелет. Ал бата дагы өзүнө гана тиешелүү эмес, бир топ муундарына чейин мунун таасири болот. Ал эми 5 жаштан жогорку курактагы алынган баталар, ал өзүнүн денесине, же болбосо этине сиңип, ал өзүнө таасирин берет да. Ушул себептен көбүнчөсү бизде баланын төрөлгөндөн баштап кыргыздын салтында бар. Мынакей сүйүнчү айткандан баштап бешик той деген бар, жээнтек той деген бар, тушоо той деген бар. Андан кийин уул бала болсо, эркек бала болсо сүннөт той деген бар. Ушулардын негизги мааниси ушул жаш бала жаш кезинде көбүрөөк балага бата алып берүү. Эми бата алып берүүдө мына мурдакы убактарды анан азыркы убактарды бир аз салыштырып көрөлү. Мисал үчүн бата алып берели деп азыр бүгүнкү күндө айта турган болсок, салтты бузбай тушоо кезүү той, ошол эле ырымдар, ошол эле салттар сакталып келип атат. Бирок анын мааниси күндөн күнгө ушул шаан шөкөткө, же болбосо оюн зоокко көбүрөөк ыктап барып ушу бата алып атканда. Ал эми батанын өзүнө, нукура маанисине
басым көп жасалбай калып атат. Мисал үчүн, азыр кафелерге чакырып, тушоо той кезет деп коёлу, тушоо той берет деп коёлу. Ошол тушоо той бергенде көп адам чакырылат. Ар түрлүү мүмкүнчүлүгүнө жараша көп адам чакырылат. Анан ал жерде көбүнчөсү ушул шаны шөкөткө, оюн зоокко, көңүл ачууга көбүрөөк маани берет. Анан баягы той аяктап бүтүп баратканда бир аксакал кишини же болбосо бир улуураак кишини бата берип коюңуз деп коет. Же болбосо алып баруучу бир өзүнүн батасын берип анан жыйынтыктап коет да. Ал эми мурдакы убактарда болсо ошол тушоо тойдун негизги мааниси бул ошол балага бата алып берүү. Бата алып бере турган адамдарды дагы тандап же болбосо ошо көңүлүнө туура келген ою, ниети, пейили, түз, жан дүйнөсү менен, чын дил менен айтып бере турган же болбосо бата бере турган адамдарды чогултушкан. Анан бул дагы ушул бата алып берүүдө маанилүү орун ээлейт. Себеби оостун учу менен берген бата болот. Анан чын жүрөктөн жан дили менен берген бата болот. Анан экинчи дагы бир маани берип кете турган нерсе. Ошо бата берип коюңуз деп жаш балага бата алып берип атканда же чоң эле киши өзүнө бата алып атканда ошол бата берип аткан кишини же болбосо бата берип аткан топту көңүлүн көтөрүп ыраазы кылуу керек. Же болбосо ал кишиге бир кызмат кылып ал кишинин бир ажатын ачып же болбосо ал бир кыйналышта турса же болбосо ага бир жардам керек муктаждыкта турса аларын чечип берсе же болбосо анын көңүлүн көтөрүп ушундай батанын алып атканын маанисин түшүндүрүп суранса анда ал берип аткан адамдар дагы ошо жан дили менен ошондой бир көңүлү менен берген бата бул күчтүү бата болот. Эми бизде жашоодо негизинен көп эле бул бата берүү боюнча батанын мааниси боюнча мисалдар бар. Мисал үчүн байыркы тарыхты алып кала турган болсок мына Манас дүйнөсүн алып карай турган болсок Манас дүйнөсүндө биздин мына көпчүлүк элге дайым айтылып жүргөн белгилүү бул Каникей эненин апанын Кошой атадан бата алганы, Кошой баабабыздан. Ал баягы ошол өзүнүн эмгеги менен кандагайды тигип даярдап анан көкөтөйүн ашында ошол Кошой атага кие турган ушул кандагай шым керек болуп калганда алдын ала даярдап көрөгөчтүк менен даярдап койгон шымды бергенде ушунчалык ыраазы болуп ушунчалык жан дүйнөсү менен берилип бата бергенде бул Семетей атанын Семетей жаралган экен. Ушул сыяктуу турмушта баталар абдан көп. Негизинен жалпы эле айтып кое турган нерсе бул бата тууралуу. Бул батага маани берүү бүгүнкү күндө дагы маанисин жоготкон жок. Ошол себептен колдон келсе мүмкүн болсо баланын жаш кезинде көбүрөөк бата алып бергиле, батага маани бергиле деп жалпы эле биздин теле көрүүчүлөрдү айтып кетмекмин, ошого чакырмакмын. Жана ушул багытта биз кыргыз таануу багыты боюнча биз Бакдөөлөт коомдук фондусу эл менен көбүрөөк иш жүргүзүп жүрөбүз негизинен. Рахмат. Бата тууралуу кененирээк маалымат берип кеткен экономика илимдеринин кандидаты Бакдөөлөт коомунун мүчөсү Кадыржан Райымбеков агабыз болду.